Достор, бүгүнкү күндүн эң жагымдуу бир мага жаңылык болду да. Баягы күнүмдүк жашоодончу эң бир сонун жаңылык, аябай кубанычтамын да. Мына, бул биздин атамдын машинасы, Lexus RX 300, жылы канча? 99, по-моему. Анан могуну карабайсыңарбы, карачы, мону бекитип койгон, монусу эметип калган. Атын билбейм эмне экенин мунучу. Жана дос айтып атпайбы, эмне артына саморез менен бекитип алгансыз деп коем, эмне саморез деп коем. Жаңы эле байкап калдым да, мынакей, өтө сонун көрүнүп калды, мага жакты. Атама чоң рахмат, темир кара жерге кирсин, айдаган киши аман болсун, эң главный ата энеси аман болсун. Атама чоң рахмат. Кудай буюрса, кудайым буйруп калган болсо, мындан да жаңысын алабыз. Ана ушуну сөзсүз саморез менен бекитип коебуз. Кудай буюрса, ошол күндө насип кылсын ар бир ата энеге, ар бир ата энеге ушундай жакшы жакшы машиналар насип болсун. Кудайым буюрса, жаңылары биз айдабасак да, ата энебиз айдасын, кудайым буюрса.